Салматстарва Азаттык радиосунун жаңылыктары менен Прагадагы студиядан Айнура Жекши кызы тааныштырат. Эквадордогу жер титирөөдө курман болгондордун саны 300 кишиге чукулдады. 2000ден ашуун адам жараланды. Бийликтегилер каза тапкандардын саны мындан да көп болушу мүмкүн деп кооптонушууда. 16 апрелдин кечинде болгон зилзаладан жабыркаган шаарларда куткаруу иштери уланууда. Эң көп зыянды океандын жээгиндеги популярдуу туристтик жайлар тартты. Бүт өлкөдө чукул кырдаал жарыяланды. Бир топ аймактарда электр жарыгы жана байланыш калыбына келтирилелек. Жакын адамдарын жоготкон үй-бүлөлөр менен тилектешмин. Эң негизгиси азыр адам өмүрүн сактап калыш керек. Бирок трагедия дагы башка көптөгөн залакасын тийгизди. Эң керектүү кызматтар үзгүлтүккө учурады. Таза суу, электр энергия жана башка нерселер тартыш өлкө чукул кырдаалга кептелди. El país ha sido declarado en estado de excepción. Расмий маалыматка караганда күчү 7.8 баллга жеткен жер титирөө 1979 жылдан берки эң чоң силкинүү болду. Ал жылы 600 киши наут болуп 20 000 жакыны жапа чеккен. Бразилия парламентинин төмөнкү палатасы көпчүлүк добуш менен президент Дилма Русефке импичмент жарыялоо сунушун колдоду. Эми маселе сенатта каралмакчы. Президент 2014 жылы кызматка кайра шайлануу максатында бюджет боюнча мыйзамдарды бузган деп айыпталууда. Русеф дооматтарды четке кагууда. Коомдук пикирди сурамжылоо көргөзгөндөй, мамлекет башчынын кызматтан кетишин бразилиялыктардын 60%нен көбү колдойт. Сенаторлор импичментти колдоп беришсе, Русеф сот процесси аяктагыча ыйгарым укуктарынан ажыратылмакчы. Ал аралыкта мамлекет башчынын милдетин вице-президент Мишель Темер аткарып турат. Буга чейин 1992 жылы президент Фернандо Коллор де Мело коррупцияга айыпталып, импичменттин айынан кызматынан кеткен. Ооганстандын түндүгүндөгү Кундуз шаарында 3 күндөн бери өкмөттүк күчтөр менен талип согушкерлери ортосунда салгылашуулар уланууда. Жекшембиде талиптер калааны алууга аракеттеништи. Жергиликтүү полициянын башчысы Рейтерс агенттигине билдиргендей, Кундуздун түштүк-батышындагы бир нече текшерүү өткөрүүнү колсалуулар болду. Аскерлер согушкерлердин чабуулуна жооп кайтарышканы кабарланууда. Расмий маалыматка ылайык, ишемби жекшемби күндөрү салгылашта 49 согушкер наут кетти, 61 жараат алды. Өкмөттүк армия 4 жоокерин жоготту, 11 жараланды. Өткөн жылы талиптер Кундуз шаарын өз көзөмөлүнө алып, куралдуу күчтөр 3 күндөн кийин калааны кайтарып алышкан. Эсиңиздерге сала кетсек, өткөн жумада талип согушкерлери жазгы чабуул башташканын жарыялашкан. Дүшөмбүдө Brent маркасындагы мунайдын баасы 6% арзандап кетти. Анын алдында Катарда экспортёр өлкөлөрдүн мунай өндүрүүнү көбөйтпөө боюнча саммити жыйынтыксыз аяктаган. ОПЕКтин мүчөсү Иран Дохадагы жолугушууга катышкан жок. Буга чейин Тегеран мунай өндүрүү эл аралык санкцияларга чейинки деңгээлге жетмейинче кара майды казууну азайтпасын билдирген. Сауд Арабия болсо мунай өндүрүүнү бир чекте кармап туруу чечимин бардык өлкөлөр карманууга тийиш деген пикирде. Катардын энергетика министри ОПЕКтин ушул эле маселе боюнча эмки жыйыны июнда Венада өтүшү мүмкүн деди. Орусиянын энергетика министри Москва калган мүчө мамлекеттердин позициясына көз саларын жекшембиде маалымдады. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да бар, дарегибиз Азаттык чекит кейжи. Ошондой эле биздин видеолорду бардык соц тармактардан YouTube, Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык уналыксы же Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламаттар алыңыздар.